Сыймык. Ой. 83түк чыктыбы мынадан? 83түк чыкты. Ой. Ооба, клиенттин айтуусу боюнча бешөө келди пока. Дагы Ооба, 75 дагы келет. 75 келет. Ассалому алейкум, туугандар, достор. Мына жерди тарта элегибизге, Южнопортовой 30Б ны, бир ай болду, а? Бир ай болуп калды. Тартайлы десек, себеп машина өтө көп да. Келген машина бир 3 күн наркы запись болот да полныйга. Ооба. А так келем деп майда чүйдө иштер болуп отурган болсо, живой очередь бул жерде. Келесиңер, кызмат болсо кылып бере берет. Ха, келбейсиңби? Туугандар, аккаунт боюнча иштеп баштады. 2 күн болду толук ишке киришкенге, а? Ооба, туугандар, буюрса, офис бүттү, ушул жерде кызматтабыз. Аккаунт кимде ким блок болгон болсо, дагы кандайдыр бир проблемалар болсо, КИС АРТ, ошонун иштерди аккаунт кыласыңар. боюнча, ооба, как раз. Бека да ушул жерге байланды, отурат ушул жерде, телефонго эми жооп берип баштады. Экранда номер турат го, менден сурап атат да, КИС АРТ боюнча, аккаунт боюнча, оклейка боюнча деп. Мен номерим каяктан алат, билбейм адамдарчы. Ушуга чалгыла, мен аккаунт ачпайм, мен тариф ачамын. Мен анын номери мага нараракта болот. Булардыкы аккаунт боюнча, оклейка боюнча. Анан кийин мына жерге мастер керек болуп атат. Азыркы учурда төрт бала бар, жетишпей атат да. Мастер керек болсо жазсаңыздар, буюрса, айлыгы зыңк, сүйлөшөбүз. Ичкери кирейли, а? Бека, эмне эле мындай мындай деп атасың, мындай эле айтчы. Комфорт мен эле ачам. Ал айтам, ошо ишке кирейин. Туугандар, бул жак сонун болуп бүттү. Мурун кичине суугураак эле да, азыр жылуу болуп калды. Ичи ремонт бүтүп тур, а, почти Жылуу болуп кичине кичине калды. калыптыр. Бул жагына офис кылган. Келсеңиздер, эшиктен киресиздер. Мындай эшик турат. Азыр кичине эми балдар иштеп атат, кичине бардак. Заложение дагы болуп калды уже, буюрса, келген клиенттер ичкериде ысык күтүп отурса. Күтүп отурат. Мурун место жок эле, азыр кирип кеңири күтүп отурасыңар. Аккаунт боюнча жаза бересиңер. Блокировка левый аккаунт боюнча пока оригинал жок, а? Пока жок. Левый боюнча. Ачып атабыз. Андан парковый самозанятыйга ошону улайсыңарбы, левыйды? Улайбыз. Ойлонуп аттыңар эле го. Парковый самозанятый болуп кандай кылабыз депчи, левый аккаунт ачса. Өздөрү келтирип берет, КИС АРТ, писат бардыгыны. Оклейка боюнча келе бересиңер. Пленканын түрлөрү бар. Кааласаңар, өзүңөр каалаган цветке пленка кылып берет, туугандар. Номер коюп койдум. Заранее жазыласыңар. Болбосо келсеңер, живой очередь, туугандар. Сыймык кызматта. Бека дагы ушул жерде кызматтабыз. Ишти кылып атасыңар. Кылып атабыз, буюрса. Силер күтөбүз, Южнопортовой 30Б. Так, эми ишти баштайлы. 12ден 19 өтүптүр. Дагы бир жолу. Ассалам алейкум, достор. Ишти баштайлы деп чыгып калдык, мойка кылыш керек. Кечээ пятница ночь иштеп келгенмин 3кө чейин. Пятницада болбоду бирок. Бүгүн суббота. Бүгүн иштегенче бир ролик тартайлычы, кандай болот экен. Саат 12ге айтып койдум эле, келип калыптыр. Биринчи заказ бергем. Метрого чейин доставкалары бар экен. Барып алайын, кайра алып келейин, анан кийин силерге көрсөтөйүн. Силерге жаккан болсо, силер дагы заказ бергиле, а? Кандай дейсиңер? Бир сүйүнтөйлү. Кимдики экенин азыр мен барып алайын, анан кийин айтып берем, а? Барып алдым, достор. Метрого чейин доставка алып берет экен. Саат канчага деди эле, мен ночь иштегем да кечээ. Саат 12ге дегенмин, 12ге туруп көздөрүм ишип, мындай пакетимде болот экен. Так, өзү мондай нерсе экен. Упаковкада сонун экен. Мунун ичинде эмне бар дебейсиңерби? Келинчегиңерге, аялыңарга, девушка, сүйлөшкөн кызыңарга подарка кылсаңар болот. Жаш эле бала экен, өзүнүн кыргыз жигит. Мурун Кыргызстанда ушинтип иштечү экен эле, интернет магазин. Телефон номерин коюп койдум, силер да заказ берсеңер болот. Колдоп туруп бирден бирден заказ берсек болот. Эми мен азыр келинчегимди алып келип берем да, пока силерге көрсөткөнчө мен ачып берейин, кайра билиндирбей байлап коемун да. Мына карагыла. Так, бияктан ачасыңар, анан кийин азыр айтам. Мынакей, камераны чыгарайын, анан кийин көрсөтөйүн, а. Так, мынакей, достор, мунун ичинде мондой перчатка бар экен. Бул эми мужской эмес, женский. Муну эмне деди, турецкий деди, ушундай деди да. Короче, носкиси бар экен аялдарга, эми девушкаңарга берсеңер, сүйүнүп калат. Мондой болгон шапкасы. Так, мына жерде эмне деп жазылып турат? Ошо турецкий экен да, таза турецкий, гарантия дейт. Анан монунусу болсо шарф. Берсеңер, сүйүнөт го дейм, э. Кандай десеңер, эми муну мен кайра парадка дагы жакшынакай кылып туруп, телефон номерин коюп койдум. Пока инстаграмы жок экен да. Кандай түрлөрү бар дей турган болсоңор, пожалуйста. WhatsAppка жазсаңар, мындай мындай кылып жасап беребиз, мындай мындай түрлөрү бар деп жөнөтөт силергечи. Анан өзүңөр жакканын, мисалы, мага мынча, мага мынча дейсиңер, баасыны өзүнөн сурап аласыңар. А силер каалаган убакытка метрого доставка кылып берет. Болоттон алдым деп жаза бергиле, колдоп кое эле бере беребиз. Кеттик эми, машинаны мойка кылайын. Машинанын сырты өлгөн, ичи дагы өлөйүн деп калыптыр. Мойка кылып, анан ишке чыгайлы. А бүгүн кандай адамдар чыгат, силер менен чогуу көрөбүз. Ушул обедте мойкага келсем, ушул пробка, очередь деп койгула. Түнү жууйн дейсиң, бирок түнү жамгыр жаап аткан болот. Салам алейкум. Алейкум. Жакшысызбы? Шүгүр, жакшы. Мындай да эми да. Ойбой, очередь эле жок, жүрсүн да. Мен мына жакта жанагындай жууган жерлерди да билбейм да, кымбат деп. 600 сом, 700 сомго жуугандан көрө мына жерден 150 сомго жууп кеткен жакшы, а өзүң ойдогудай кылып. Чынбы, өзүң жусаң сонун го. Ана жактан машина чыкты, ошол жака кирет окшойбуз. Мына жерде мойканы ким билет, яман көп жуйт, бирок жакшы мойка. Ооба, жигер кирет экен. Ушул мен унутуп кала бере турган жерим бар да. Заказ таштадым, экинчи заказды алдым, кеттим ой, кетип атып, бүгүн ролик тарттым го деп коем. Мойка кылып чыктым. Мойка кылып чыкса, саат 2 болуп кетти. 1:50 өткөндө заказ алдым. Биринчи заказ центрге таштадым, центрдебиз. Арбаттан заказ алдым. Силер дагы да мындай болобу? Машинаны жууп чыкканда машина өзүнчө дың болуп, айдасаң өзүнчө эле мындай чуркайт го машина. Дайым эле ушундай да. Мойка кылып чыгасың, машинаң өзүнчө мындай свежий болуп калат да. Ошон үчүн кайра кайра жуугуң келе берет го. Машина жеңил болуп калды. Буюрса, өзүбүз дагы жуунбасак, оорлошуп каласың, ошондой эле болот экен да. Машина дагычы жеңилдеп, тайчак жанзе. Кеттик экинчи заказга. Билем, сөз жок, жүрөксүң, тынчын алба жүрөктүн. Таштап кетчи, тандап жетчи махабат мүрөгүн. Билем, сөз жок, сулусуң, сулуулугуң курусун. Байкап көрчү, балдап өтчү, менден бери дурусун. Болбой эле кадаламын, баш айланып бир жазамын. Магдыр аткан махабатка өзүң болдуң жан азабым. Качпай эле жабышамын, карек издеп табышамын. Каш, көз, чач, кирпиктериңе чаң жугузбай канышамды. Здравствуйте. Здравствуйте. Майли, жигер. Так, 16 минутада. Болот, арзан заказды көрсөтчү, кымбатын көрсөтө бересиң дейт. Мынакей, арзаны 512. Бүгүн кымбат заказ көрсөтпөйм, а. Заказ алып койдум, айтмакчы, центрге келип калдым кайра. Так, артта айдап чыгабыз. Тариф комфорт менен эле иштеп атам. Плюс жок. Белес менен иштегенде только комфорт, белеске плюс кыл элекпиз. Кылып беребиз, бирөө менен сүйлөшүп көрөлү деди. Ушундай бир орус бар экен. Плюс кылганчы. 17-ни 20 кылып. Анан сүйлөшүп көрөлү деген эле, пока жооп жок. Сүйлөшүп көрсүнчү, кыла турган болсо, кийинки роликте айтып коем, а. Пока комфорт эле. Комфорт эле, кудайга шүгүр. Бирок плюс да, айырмасы болот. Кээде башка парк менен плюста иштеп коем. Көп эмес, кээде. Так нормально. Белес паркка кошулуп иштесеңер болот, жигер туруптур. Парктын проценти 1%, достор. Акчадан проблема жок. Любой время я могу сумка ормолуп турган мына. Ой, жигер. Любой время акчаңарды чечип алсаңар боло берет. Офис бар, ошондой эле фрахтовщик, путеводитель, баардыгын офистен алсаңар болот. Номерге жазсаңар, силерди кошуп коет. Кеттик, центрдебиз. Сретенский бульварда. Кош, жигер. Ишке чыкканыма 2 саат болду. Ровно саат 4 болду. Центрден вообще чыкпай атам. 19 минут болуп калды. Безналичный дейт. Эме экен да, корпоратив 627-ге. Кымбат заказ чыгарбайм деп коем. Кымбат берсе чыгарамбы? Центрден чыкпай атам. Садовойдун ичинде жүрөм. Жакшы, бүгүн суббота деп койгула, кичине пробка азыраак. Ошо менен эптеп жүрөбүз. Навигатор, кудайга шүгүр, баягындай кетип калбай, кичине более менее иштеп атат го эмнегедир. Жигерлер, өтүп кетейин. Центрден чыкпай атабыз. Анан центрде жүрөм да, мындай айдайсың, мындай болуп калат. Машиначы алдыга резкийрээк тормоз тепкенде, мына эшикке суу кирип кеткен, каягына кирип кеткенин билбейм да. Жана түшүп, мынтип карап, таппай койдум. Жанагы суудан өтүп атпайбы, ошо бир жерине суу кирип кеткен да. Бул жака болгондо кулук дейт. Ого, 1.45 менен, 1.30, 1.45 ушундай айдай берип атат, бирок коэффициент бар че то. Бул жака айдап туруп, мындай тормоз берсең, кулук деп суу бияка жылат. Аркага мынтип неме жылганда дагы кулук дейт. Сууну кантип төксө болот? Темирди черетирбейби, каягында жүрөт, билбейм да. Эшикте жүрөт же түбүндө немеде жүрөбү, эмне деп коет эле, атыңа өчүгүр. Короче, ошол жерде ким машинасында ушундай болгон, билсеңер, жазып койгулачы. Мен таппай койдум, бирок каеринде экенин. Устага алып барып көрөйүн. Кайсы устага алып барам? Моторчикке алып барамбы же ходовойщикке алып барайынбы же кузовщиккеби? Жана көрсөтүп көрүш керек. Үч адам отурса эле надоел да. Куртканын жаныңа кармап отур. Клиент менен келгиче эмне жериңе муну жылдыр, кайра мындай кыл. Навигатор, мисалы, мен клиенттерди алып келип таштадым дегиле, бирок мындан карагыла, жабайын десем, жабылды. 54 минутада 2200гө арзан заказ көрсөтөйүн деп атам, арзан чыкпай атат да. Эмне кыл дейсиңер? Эй, ушу мен мына клиенттер менен роса жиним келди да. Эмнеге дебейсиңерби? Төртүнчү подъезд деп коюп койгон буларчы, бирок өздөрү сыртта туруптур. Мен шлагбаумдан кирейин деп турсам, звонок кылып атат: «Биз сизден өтүп кеттик», — дейт. Анан кийин мен айттым: «Подъезд туруптур го», — десем, «Бизди көрбөдүңбү?» — дейт. «Кантип көрөм мен?» Десем, «Биз турабыз го», — дейт. Жинни келип келишти. Анан кийин чукпадым, келди дагы: «Кантип бизди көрбөйсүң?» — дейт. Мына мужикчи. Телефонду колуна карматтым дагы: «Мына, эже, — дедим да, — өзүңүчү, өзүң тапчы, каерде турасың?» — десем, карайт дагы: «Көрүнбөйт экен а», — дейт. «Конечно, көрүнбөйт да», — дедим. Булар ойлойт окшойт, заказ кылгандан кийин каерде турганын биз көрөбүз, билебиз. Кантип билесиң онун каерде турганын? Чынбы, подъезд указ бердиңби? Кысып, подъезд жакта туруптур болсо, бияка кел деген адам жок. Эй, адамдын нервин чыгарып. Анан кийин кечээ 2 күндөн бери иштебей атты эле, достор. Комфорт, комфорт плюс жана култанып калгандарды ачып атпадым беле, ошол иштебей атты эле. Бүгүндөн баштап кайра иштеп баштады. Телефон номер койдум, өзүмдүн номерим. Ватсаптан сураныч жазгыла, чалсаңар албай калышым мүмкүн, клиент менен болуп калдым да. Жазсаңар, култанып калган болсо, ачып беребиз комфорт, комфорт плюс, детский. Анан кийин экзаменден өтүп беребиз без видеозвонок. Бир тест тапшырбайсыңар, запись болбойсуңар, документ өтөсүңөр, 10-15 минутада тарс ачып беребиз. Кызмат болсо, жаза бересиңер. Кеттик анда, заказ алып койдум. Катарлаш жүргөнүңдү баркын сезбей, канатсыз каларымды неге эстебей, коштошуп койдум беле кууруган жаным, канетим. Сенсиз өмүр, сенсиз өмүр өтөт дебей. Здравствуйте. Культура, да? Здесь, да. Это парк культуры, да? Да, вот слева. Через подземную. Ну нахер. Отец. Ну ты видишь? Спасибо. Все. Все, добро. Я сам включу. Вот это поворот! Вай, энең. Жаман страшный адам экен, өф, жытыны. Үф, айнек ачайын десем, звугу бар да. 37 минутада. Тоба кылдым, тоба кылдым менен келдим, э. Үф, 1617. Көрдүк дагы. Камерам тартып атабы иши кылып. Тартпай калыптыр да бу дагы. Мен камера иштеп атат окшойт деп сүйлөй берипмин да. Заказды жабып койдум болбосочу. Мына камерам тартып атса керек. Жаман страшный адамдап келдим, э. Вай. Тоба кылдым, тоба кылдым менен келдим де, тоба кылдым, э. Жытын айткылачы. Вай, ба. Айнекти ачпасам болбойт, э. Манандай болуп калдым, ишенип кое бергиле. Ай! Кебетесин көрдүңөрбү? Камерам иштеп атабы иши кылып, иштеп атат окшойт, а. Иштеп атат экен, э. Мен мынаны бастым окшойт деп эле сүйлөй берип, мына бу түшүп кетип атса да кеңирип отурам де. Жыты, э, тоба кылдым. Бир калаты жыт экен, э. Кийген кийимин көрсөңөр, манандай болуп калдым. Кече көрдүм эле да «Такси» деген кинонучу. Жаман страшный кино экен го «Такси» дегенчи, Этномедиадан көрдүм эле. Өзү да бир жаман коркунучтуу жерден чыкты да. Бир коркунучтуу жерден чыкты, чыкканда дагы мына күзгүдөн көрдүм. Жаман калат бир биринеси эле кийим кийип алыптыр да. Опа дедим, эшикти ачты. Ё-моё. 1.89 менен дейт. Нормальныйраак заказ берчи. Доги. Мынтип карасам, эй, шапка кийген Хамдам Сабировго окшоп. Сакал бар. Кийимдерин көрсөң, плащ. Ё-моё. Анан да свет өчүк, караңгыда. Колунда бир сумкасы бар экен, ичинде ай балтасын алып чыгабы дедим эле. Тарак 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 кылат. Долгая поездка, 44 километр. 1.70 менен. Алам да, 1.75 менен берип койду. Жүрөк манандай болуп калды, эркекче, тоба алдым, эй, бир калаты чыкты да өзү эми. Вай, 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 вай. Отуруп алып бир нерсе чыкты, чыккылайт, бычагын ала коебу, балтасын ала коебу дейм. Жаман калатып отурду, жыты да бир калат экен. Ооба. Кийим сандыкта тура берип жыттанып кетет, ошого окшогон жытпы, короче, бир нерсе да. Эмнеге алдым дейм, жүрөгүм сыгылып кетти, бул таштагыча. Вай, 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 вай. Кеттик. Зеленоградка заказ алып алдым. Эмнеге алып алдым де? Шереметтин өдөсү урган бойдон үйгө пустой келем да. Майли, 44 километр, 44 минутта дейт. Үйгө пустой келип, ошол бойдон иш бүтөт. Саат 1ден 7 мүнөт өттү. Кеттик. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра. Мен сага арнаганы гүл эсте тандаганы бараттам, көңүл шайма шай. Кыялдар орундалып, чуркасаң, жолум тарып, сүйлөшсөк экен жайма жай. Өзгөнү көзгө илбей, таман жерге тийбей, баратам сага жакканы. Алгачкы акыркымды, бир келген бакытымды барат сенден тапканы. Жамгырда жанда калып, гүлдесте кармап алып келе жатканын карачы. Жылмайган колдорумда, суу болгон колдорумда канча дана саначы. Жөн эле койсоң болмок, көңүлүм ансыз тоймок, өзүңдү көргөнүм жетет. Гүлдүн да мааниси. Кадыры кетет. Ох, ё. Зеленоградка келип калдым. Төртөө чыкты, экөө жолдон түшүп калды. Буларды таштап, анан аркыларды ташташым керек эле да өзү. Аркага чейин 5 мүнөт дейт, 2 километр. 51 мүнөттө да. 3184. Вы не доехали дейт. Жауап салсам кандай болот экен азыр эми? Жаап көрөйүнчү, эмне болсо ошо болот. 3133. 50 рубль кем жабылып калды. Уйкум келип зорго келдим э. Уйкум келип зорго келе алсам, жолдо ГАИ тосуп эле уйку ачылып кетет экен го. Саат ровно 2 болду. 2ден 4 мүнөт өттү. Мен иштеп бүтүрөйүн. Мына жерден азыр по делам ды басам үй жака, домой ду. Берсе берди, бербесе жок, секин сразу айдай берейин. Уйкум келип атат. Андан көрө музыка коюп алып секин кеткеним жакшы. 295 километр жүрүпмүн, машина 11,5 саат жүрүп туруптур. Мына сүрөт тартып коеюн, а? 11 саат 34 минут жүрүп туруптур. Азыр көрсөтө албайм дагы, ар камераны чыгыш керек. Вспышканы өчүр дебейсиңерби? Сүрөтүн коюп койдум. 11 саат 34 минутта жүрүп туруптур. 295 километр. Где-то 1,5 миңдей бензин кетти да. Анан силер ушу 12 саат жүрсөңөр, 300 километрге примерно канча бензин куят? Канча бензин куясыңар? Ошону айтып койгулачы. Так, 9662, 12ге чейинкиси. 12ден кийинкиси 3321. Общий ошондо мен бүгүн канча иштеп кыйратып койдум э? 9663, 62. Буягы 63 көрсөтүп атат. 3322, 3322. 12 985 рубль. Жана 60 рубль чай болду го. Ошо менен 13 000 иштептим да. 13 000ден таза расход 1,5 миң бензин, жана ужинди досум алып берди. Ошо менен мага 11 500 акча калыптыр. Эми машина өзүбүздүкү. Аренда бербейбиз, выкуп бербейбиз, кредит төлөбөйбүз дегендей. Ошол бүгүнкүсү менен ошондой болду. Ровно 12 саат жумушта болдум, бирок 11,5 саат машина жүрүп туруптур. Кийинки видеолор жолукканча да тынч болгула. Салам алейкум. Жакшы жакшы видеолор чыгарып тура берели. Границага чыгам десеңиздер, Авазбек мырза менин атымдан сиздерге 500 рубль скидка алып берет. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черный дан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.